Жамандык менен сынаганда сыноодон өтүү жеңилирээк, жакшылык менен сынаганда сыноодон өтүү кыйыныраак. Бир адамга Алла Таала оору берди. Көбүнчө ооруган адамдар Жаратканга кайрылат. Көбүнчө ооруган адам күнөөнү кылганга көп эле умтулбайт. Көбүнчө ооруган адам аз болсо дагы өлүмдү жана акыретти эстейт. Жамандык менен сынаганда сыноодон өтүү жеңилирээк да. Жакшылык менен сынаганда, адамдын ден соолугу жакшы учурда «Менен баатыр эч ким жок», — дейт. Ал «Мен өзүмдүн күчүмө таянам», — дейт, Аллага таянбай. «Ден соолук өзүмдүкү», — дейт. Мен оорубайм. Акыретти деле унутат, өлүмдү деле унутат, Алланы деле унутат, көрбөйсүзбү? Демек, жакшылык менен жамандык менен Алла Таала инсанды сынайм дейт. Жамандык менен сынаганда сыноодон өтүү жеңилирээк экен, жакшылык менен сынаганда сыноодон өтүү кыйыныраак экен.